Кореяга ошо 2019 келгем, ошо 2019дан бери өзүмө сөз берип келдим эле, бияктан иштейин деп. Буюрса, ийгиликтер, жакшы эле иштеп атабыз. Анан 3 жылдан бери көп нерселерди көрүп жүргөм, изденип жүргөм. Анан сиздин эме, ютубтагы сабактарыңызды, прямой эфирлериңизди көрүп, мен да 3 айдан бери көргөнгө, сиздики мындай жалпак тил менен айткан үчүн мээге резко жетти, баардыгын түшүнүп калат экенсиң да. Келечекте боло турган нерсеге ишен дегениңиз үчүн аябай ошого ишенип алып, күндөн күнгө эми жакшырып баратат да абалыбыз, кудайга шүгүр. И ошо Кореяда бир дос кызым бар эле, ошол жөнөтүп калды эмеден, инстаграмдан, баягы рилсти кыскача. Биринчи видеонун кайсыны көрдүңүз? Кызык болуп атат мага. Биринчи баягы рилс кылып эле жөнөттүрүшү, ошо акча тууралуу экен да тема. Акча боюнча. Анан өзүм да акча боюнча көп жылдан бери издеп, американыкын көрөм, кыргызстандыкын көрөм, москваныкын көрөм, такыр эле түшүнбөчүмүн да, жетпечү да. Анан сиздин ошоңузду көрүп алып эле, ютубтан издеп, бир видеону көргөн боюнча ошо менен до конца кетти да, улам улам болду.